Ош шардык жол инспекторлары айдоочу айымдарды куттукташты. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын кызматкерлери 8 март аялдардын эл аралык күнүнө карата айдоочу айымдарды гүл берип куттукташып, майрамдын күнөөкөрлөрүн инспекторлор Ош шаарынын борбордук көчөлөрүнө тосушту. Майрам менен куттуктап, жол эрежесин сактап жүрүү керектигин да эске салышты. Жыл сайын салтка айланып бара жаткан демилге айым айдоочулар үчүн да кубанычтуу маанай тартуулайт. Ава жинин келип токтоду. Кичине жинин келип кетти. Обычно эреже бузбайм. Законопослушный гражданин. Рахмат чоң. Неожиданно. Ну, первый раз получаю такой подарок. 8 мартка карата акция өткөрүлүп атат. Ушундай бүтүндөй Кыргызстанда жашаган бүтүндөй аялдарды 8 март майрамы менен биздин коллективдин атынан куттуктап кетебиз.